28-29 апрель күндөрү чек арадагы куралдуу кагылышууда каза болгон 36 жарандын үй бүлөлөрүн колдоо максатында 36 турак үйдүн курулуш иши башталды. Бул саамалык өлкө президенти тарабынан демилгеленип, аны жекешкерлер колдоого алган. Баткен шаарында 36 шейит кеткен үй бүлөлөргө балдарына үй салып бере турган демилгеси көтөрүлүп, ошо үйдүн бүгүн капсуласын ташап иш чараны баштадык. Кудай буйрса, бул курулушту куруп аткан компанияларга президентибиз Садыр Нуркожоевдун атынан, Баткен элинин атынан ошо ыраазычылык билдиребиз. Ушул үйдү 2 айдын ичинде бүтүрүп, ошол шейит кеткен балдардын үй бүлөсүнө тапшырууга аракет кылып атабыз. Бүгүн биз үй салып, фундаментин баштаганы турабыз. Андан тышкары мына бизде 93 үй өрттөлгөн мекендештерибиз бар. Аларды дагы мына максат айылында бүгүн жумуштарын баштап жатат. 2 айдын ичинде толугу менен ошол үй өрттөнгөн үй бүлөлөргө, ошол менен бирге мына 36 жоготкон биздин мекендештерге мөөнөттү 2 ай коюп, 2 айдын ичинде бүтүргүлө деп бүгүн бизде Кыргыз Республикасынын президенти Жапаров Садыр Нуркожоев көзөмөлгө алып отурат. Курулуш иштерине Баткен шаардык мэриясы тарабынан Чет Булак кварталынан 2 гектар жер аянты бөлүнгөн. Курулушка Атамекендик Каганат Инвест холдингинин Ихлас курулуш компаниясы тарабынан башталган. Жашоочулар үчүн бала бакча, сейил багы, тагыраак айтканда атайын түзүлгөн долбоордо бардык шарттары каралган. Ар бирине 4 бөлмөлүү жана короосу үчүн 6 соттуктан жер каралган. Биз ушул каргашал окуя болгондон кийин өзүбүз билдирүү таратканбыз. Ошонун өтөсүнөн чыгайын деп бүгүн баштап отурабыз. Бүгүн Баткен шаарынын мэри жер бөлүп берди. Ошол боюнча ошондой эле президентибиз Жапаров Садыр Нуркожоевич дагы ушул иштин башталышына бизге чоң жакшы себеп болду. Мына башталып бүгүн ошол биринчи капсуласын салып отурабыз. Капсула салуу аземине Кыргыз-Тажик чек арасындагы куралдуу кагылышуудан каза болгондордун жакындары да катышып, курман болгондорду эскеришти. Эми мындай жаман окуялар кайталанбасын деген тилектерин билдиришти. Еш балам бар эле. Балдардын экинчи балам эле. Ошо баягы тажиктардын эмесин угуп, ошо жака жардамга барганда эл үчүн, жер үчүн деп ошолорду коргойм деп. Баткен облусундагы жабыркаган турак үйлөр, социалдык объектилерди кайра калыбына келтирүү үчүн мамлекет тарабынан 700 миллион сом бөлүнгөн. Ал эми каза болгон жарандарга 1 миллион сомдон келимте төлөнөрүн президент убадалаган. Гүлнара Матисаева, Куштар Абдыкайыр уулу, Алтын бешик жаңылыктары. Алла Таала бардыгыбызга 2 бактын берсин. Амин.